Баарыңыздарга салам! Эфирде «Тамаша тор» рубрикасы. Бүгүн биз сиздерге Арген Эсенбай уулунун жардамы аркылуу шаар тургундарын тамашага салып көрөбүз. Ооба, достор, Чынар айткандай эле, бүгүн шаар тургундарын милициянын образын жаратып, тамашага салмакчыбыз. Достор, анда чогуу көрөлү. Байке, мына ушул болчу. Байке, ушулар менин телефонумду уурдап кеткен. Уурдап кеткен? Ооба, кечээ күнү. Тааныдым мен, ушулар болчу. Жок, точно ушулар болчу, байке, мына ушул эки бала болчу, панама. Телефон салып эмне болду? Кечээ күнү алып кетпедиби балдар парктан? Каяктан алып кетти? Ошол экөө болчу, панамасы бар болчу. Телефонун алдың беле? Ой, жок, телефон алып эмне кылам мен көчөдө? Балдар кечээ күнү алып кетпеди беле телефонду? Ой, кудай карап турсун. Панамаңды тааныдым. Панама көп да эже. Сен кантип көрсөтөсүң? Мен кечээ түнү бою жумушта жүрдүм. Сен эмес, бул алган турбайбы? Бирок негизи бул алган, экөө жүргөн да, бирок. Мен панама көп да шаарда. Мен дегенде. Анда жок да панама. Мен сени тааныйм, арык Жумал, ушундай ак футболка, шортик. Мына бул бала точно кара футболка, көк шортик кийип жүргөн да. Колдо бар беле? Каяка чоң жигит эми телефон менен? Адилет байке, а? Кел, балдар, бери келсеңер бир мүнөткө. Тамаша дейт, эмне болуп атат? Кандай тамаша? Телефон жок менин. Телефонуңуз жокпу? Ооба, сиз. Бул телефон меники вообще-то. Если сиздики болсо, пароль ачып алып, сиздики эже. Мен телефонду берем, айткансың баарыңар. Я вас первый раз Нет, мени карасаңыз. Сиз кайсыл жерден жоготтуңуз телефонду? Телефон кымбат, өзүңүз билесиз, айфон, абдан кымбат. Мен сиздин телефонуңуз эмне телефонуңуз? Айфон болчу менин телефонум. Айфон. Айфон телефонуңуз эмнеден телефон мен? Сатып койдуңуз дагы, мен билбейм деп бересиз да, уруулар айла жок да, ушундайсыңар. Ушинтип тура бересиз. Берип коеюнбу? Азыр эмеге барабыз, РОВДго барабыз. Үйүңдөгүлөрдү чакырып, документтериңди алып келсин, ошол жерден оформление кылабыз, протокол түзөбүз. Түзүңүз, менин телефонумду уурдап кетти ушундай. Ата, мен каерде болом? Биз менен РОВД. Сиз удостоверениеңизди көргөзөсүзбү мага ушундай? Можно вас, милиционер? Сиз кечээ менин телефонумду алып алдыңыз го машинкадан. Да, сиз. Документтериңизди көрсөтүңүз. Документти сиз көргөзсүз. Документтериңизди көрсөтүңүз. Сиз биринчи көргөзүңүз. Ушул бала болчу, байке, точно. Кечээ күнү менин телефонумду уурдап кеттиңиз го. Мына ушул кийим, кечээ ушул кийимдер кийип жүргөн кечээ күнүндө. Сен телефонуңду алып кеттиң? Ооба. Астагфирулла. Ушул тересиздер калп эле. Меники айфон болчу, каттаңыз да бир жериңиздерге. Мен кечээ Шылтооңуздар башталды, э? Абитуриентмин мен, уялсаң. Кечээ мен эмнеге уялам, эгер уурдап кетсең? Айфонду көргөнүм жок. Каяка жоготту, көргөн жокмун бересиң да. Мен сиздей адамды биринчи жолу көрүп атам. Нет, телефонду каяка жоготтуңуз, чоң жигит, айтсаңыз, просто скажите, это Девушка, у меня просто, я не отстану, как не отстану? У меня телефон дорогой был. У меня телефон дорогой был, очень дорогой. Чоң жигит, ничего, наглый, ничего, крутой. Это вы наглая девушка? Я не наглая, почему вы мой дорогой телефон украли? Ну, сперва докажите, что это я. Ладно, чоң жигит, мени карасаң, нет, чоң жигит. Там у меня в галерее мои фотки. Вы просто отдайте вот свой телефон мне, а мой возьмите себе. В смысле? Вы же мой украли? Нет у меня вашего. Вы украли, я точно знаю. Чего вы так? Өзүңүз жакшынакай эле сүйкүмдүү бала экенсиз. Вроде тарбияңыз жакшы экен, зачем вам так? Ой, эже, чын, эме, уурдаган жокмун, мен сизди биринчи жолу көрүп атам. А я вчера вас видела. Ну, может, вы опознались? Нет, точно. Мен кечээ көчөгө чыккан эмесмин, мама. Сиз кантип чыккан жоксуз? Мен сизди кечээ көрдүм, ушул кепка болчу, могул бордовый. Мен вообще көчөгө чыга элекмин, телефон уурдап көрө элекмин, ушуга чейин келип уруулук кылып көрө элекмин, эже. Сиз адаштырып атасыз менчи. Адаштырган жокмун. Көрүүчүлөр, шаар тургундарын тамашага салып көрдүк. Ооба, достор, баардыгыңыздарга жакты деген ишеничтебиз. Сиздер менен бүгүн мен, Чынара Бешеева, Арген Эсенбай уулу, оператор Тилек Кычан уулу болдук. Коомдук биринчи канал, «Замана» студиясы.